8 жылдын ичинде 3 президент алмашып, башкаруу системасы өзгөрүп кетти. Бирок дал ушул мезгил аралыгында топ адамдар тарабынан зордукталган аял өз укугун коргоо үчүн барбаган жери калган эмес. Алгач аймактарда башталган соттук териштирүүлөр кийин Чүйгө, андан кийин Бишкекке жылдырылган. Сокулук райондук суду тарабынан далилденип, күнөөлөрү аныкталып, соттолуучуларга карата өкүм чыкканына карабай, алар эркиндикте калышкан. Соттолуучулар менен жабырлануучулардын ортосунда соттук тирешүү ушул күнгө чейин уланып, жогорку сотко чейин 2 жолу келип, 2 жолу артка кайтарылган. Жакында Октябрь райондук соттунун судьясы дал ушул соттолуучуларга карата актоо чечимин чыгарган. Мындай өкүмгө макул эмес болгон жабырлануучу кайрадан Бишкек шаардык сотуна кайрылган. Учурда дал ушул кылмыш иши кайрадан баштапкы аймакка квалификациясын жана актыларын аныктоо үчүн жөнөтүлүүдө. Эмне үчүн Кыргызстанда адам укуктарына байланышкан соттук иштер мынчалык созулуп кетет? Деги эле Кыргызстанда мындай соттук иштер бирөө гана эмес. Эмне үчүн? Дал кеп ушул тууралуу болмокчу. Каргашалуу окуя 2013 жылы Кыргызстандын аймактарынын биринде алимент өндүрүүдөн улам башталган. Жабырлануучуга сот аткаруучулар 2013 жылы 30 декабрдын кечинде өндүрүлгөн алимент акчаңды алып келдик деген шылтоо менен үйүнөн алдап чакырып, башка үйгө алып барып, түнү бою зордукташкан. Андан бери эки тараптын соттук териштирүүлөрү том-томго көбөйүп, бири-бирине карама-каршы доо арыздар дагы жазылган. Ал тургай быйыл алар акталууга да жетишкен. Бул биринчи жолу акталып жатышкан жок. Жабырлануучу бизге жашыруун маек берүүгө аргасыз болду. Созулуп кеткен себебинин баары коррупция, тааныштык, өзүнүн органда иштеген адамдар ушинтип бири-бирин ушинтип коргойт турбайбы? Ушинтип кылмышкерлер, органда иштегендер кылмышкерлер болуп атпайбы? Ошонун негизинен ушинтип созулуп жүрөт. 10 жылга барайын деп калды уже. 8 жылга созулган соттук иштерде далилдер, күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү, адвокаттар дагы алмашпастан, өкүмдөр дагы кардиналдуу өзгөрүп турган. 2 жолу зордуктоого туш болгон келиндин укугу корголбой, топтошуп зордуктоодун жазасын жеңилдетүү үчүн беренелер улам алмаштырылып турган. Курбоюн жалгыз кылып коет экен. Жалгыз кылып коюп дагы ошол үчөөн бир момент, мисалы 1 секундка келтирип коет. Бир мисалы башында демеле бөлөк сала кылып аткандар ушундай бир кылып коет экен. Таптакыр ал бир кылып койгонду актап койбоду. Азыр мыйзам жок азыр. Коррупция жоёбуз дейт. Кана ушу сотторду жойбойбу? Накта коррупциянын бары ошол жерде. Керек болсо делону ачык да карабайт экен. Эмеге кошулбаган адамдарды сатып келет экен. Иштин ичинде жок адамдардын баарын сатып келет экен. Чындык жок. Бул аралыкта жабырлануучу басмырлоого, өмүрүнө коркунуч туулуп жашаган аймагын алмаштырууга аргасыз болуп мамлекеттик органдарды коргоого чакырып кайрылган. Бирок азырынча келиндин тагдыры убакыт, акча, тааныш билиш жана коррупция менен сыналууда. Басмырлоолор болду. Жашаган жерден куулдум. Иши жок калдым. Көчөдө калдым. Талаалап калдым. Ошентип адамды кыйнайт экен. Качып кет дейт экен. Кетип кал. Балдарыңа жамандык кылам дейт экен. Ошондойлор кордуктарды көрдүк. Жогорудагыдай басмырлоого карабай жабырлануучу акыйкатка жетүү үчүн бардык аракетин жумшап келет. Бирок убакыт өткөн сайын каршылаштарына каршы туруу кайратын жандырууда. Ошондуктан сезим кризистик борбору коргоого алып, соттук териштирүүлөргө катышууда. Ошондо да жалган күбөлөр тартылып, далилдер бурмаланып жатат. Кимдерди только алып келген жок. Күбө кылып, биз эптеп бир күбө таап келсек, аларды түн ичинде коркутуп туруп, ошол жака жашайсыңарбы, жашай албайсыңар азыр. Эгерде күбө болуп бияка катышсаңар деп туруп, эртең менен туруп алып кетип калышты. Анан коркутуп, үркүтүп, анан ошол жерде 4 киши болсо, жөн эле азыр жанагы лжесвидетельствование калп күбө болгондордун статьясы иштебейт. Мен процесске барганда айтам, урматтуу сот, ошону бир эстетип койгулачы. Эгерде мындай туура эмес көрсөтмө берсе, канчанчы статья болот, эмне болот деп. Андай вообще болгон эмес да. Бул иштебейт таптакыр.
Жабырлануучу мыйзамдуу укуктарын дагы пайдалана албай келүүдө. Зордуктоо беренеси болгондуктан соттук териштирүүлөр жабык өтөт. Бирок мыйзамда каралган аудио жана видео жазуу жүргүзүүгө чектөө жасалууда. Соттук териштирүүгө катышкан жабырлануучунун укуктары мыйзамда көрсөтүлгөн. Анын бардык укуктарынан пайдаланылат. Ошондой эле аудио видео жазуу бул мыйзамда жазык процессуалдык кодексинде так көрсөтүлгөн. Ал адан пайдаланып жабырлануучу ошол соттук териштирүүнүн жүрүшүн кайрадан запистерин алып, аудио видео жазууларын алып таанышканга толук мүмкүнчүлүгү бар. Бирок мыйзамда жазылган укуктар турмуш чындыгында теңирден тескери болууда. Соттук залдарда орнотулган камералар эч кандай иштебей, тасмага тартуу жана үн жаздырууга судьялар каршылык көрсөтүүдө. Муну жабырлануучу дагы тастыктады. Камераны бул жерге мындай сүйлөөдү эле ошисчи болду. Жок, запись да жок экен. А жерде жөн эле камера бөлөнүп турат экен. Диктофон деген да жок экен. Мен диктофон колдонойн анда. Жок. Мага эч кандай укугум жок экен. Диктофон ага дагы, записганга дагы, өтүнүч келгенге дагы эчтеке жок экен. Зордуктогу шектүү адамдар буга чейин сот органында жана сот аткаруучу болгондуктан алар бул иштен таза кутулуп акталып чыгууну көздөшүүдө, дейт жабырлануучу. Илгиз, Карымбаев Илгиз, Кенен Сариев Каш, Алыбаев Алтынбек, сотто иштеген соттун помощниги, сот судья болобуз деген балдар ушинтип атат. Сот залында айтат, биз сизге окшоп отурушубуз керек. Бизди актоого милдеттүүсүз дейт. Уже уверенный сүйлөп атат. 8 жыл кимдир бирөө үчүн аз көрүнгөнү менен соттук териштирүүдө жүргөн келин үчүн кылымга тете мезгил болду. Ал арада келинди экинчи тарап доого жыгып, жабырлануучудан акча опуз алууга тиешеси бар деп чыккан учурлар да болгон. Азыр деле ага карата чабуулдар токтогон эмес. Башында жарашабыз деп туруп, алдап айыптоого да өтүшкөн. Ошо башында тиги келинге айтыптыр да, булар үчөө тең тигиндей мындай, сенин колуңан келбейт. Андан көрө кечирим сурап туруп акча берсин деп туруп эми консультировать этиптир. Анан ар кайсы жерде жүрсө, эки баласы болсо, көөсү жок болсо, пол жууп бир нема кылып иштеп жүрсө, анан макул десе, анан аны тиги акча берип, анан сүрөткө тартып туруп, акча тиги талап кылды деп туруп, анан кайта акчасын тиги алып алат да. Анан кайта ошо менен айтып атпайбы, сен вымогать эткенсиң, сен денең саткан кызсың, сен келинсиң деп туруп, аябай тиги эме кылышты, жаман кылышты да. Быйыл 24-июнда Октябрь райондук сотунда судья Болот Абдылдаев жогоруда соттолуучуларды толугу менен актап жиберген. Буга чейин Таластадагы Түнгатаров деген судья аларга карата актоо чечимин чыгарган. 3 адамдын туугандарынын баары органда. Аялы болсо тергөөчү, чоң энеси болсо судья, чоң атасы болсо дагы судья, азыр болсо адвокат экен. Ушинтип эле чекесинин баары курчак, закон. Анан заттар кор болуп калат экен да. Ошол жерде мен бир бирөөнүн кызы болсом, ошол жерден алар соттолмок. Азыр карапайым адамдардын баары ушинтип алып, бет ачып, кордолуп, бунун баары күндөн күнгө көп. Анын баары бирөөсү айтса, бирөөсү айта албайт. Мен деле кээде өкүнүп кетем, ушдан көрө талалап жүргөндөн көрө байле. Не болот эле деп кайра тигилердин жыргап жүргөнүн көрүп мен аны чыдабайм да. Алардыкы болсо тиги эме туугандары, таяталары, региондо прокурор туугандары, немелери бүт мындай ошо регионго алып келбей Бишкекке алып келдик да. Анан баягы күнү айтыптыр, кайта ошо жака алып барганда. Анда жөн эле актап эле койгула деп мен айттым. Соттук иш созулган сайын жабырлануучу баштагы кайратынан жанып, чегинүү болобу деген тактикалык күтүү жүрүүдө. Мындай иштер созулуп жүрүп аягында көпчүлүк мындай созулууга чыдабай ишти таштап салышат. Эми бул иш Бишкек шаардык сотунда каралып, кайрадан кароого жөнөтүлдү. Бишкек шаардык сотунун кылмыш иштер жана жоруктар жөнүндө иштери боюнча соттук коллегиясынын 2021 жылдын 5 октябрында чыгарган аныктамасы менен Бишкек шаарынын Октябрь райондук сотунун 2021 жылдын 24 июнундагы айыпталуучуларга карата чыгарылган өкүмү жокко чыгарылган. Кылмыш иш Талас облусунун
Талаш шаарынын прокуроруна кайра квалификациялоо менен жаңы айыптоо актысын түзүү үчүн өткөрүлүп берилген. Мамлекеттик айыптоочунун өтүнүчү канааттандырылган. Көпкө созулса, бул соттолуучулар үчүн ыңгайлуу эле нерсе, себеби алар сыртта жүрөт. Бирок жабырлануучунун берген укугу, конечно, тепшилип атат. 8 жылдан бери убара болуп атат. Өзүнүн укугун мындай бир жүзөгө ашырып, өзүнө келтирген зыянды, моралдык, материалдык зыяндарды компенсация кылган жок. Ошондуктан действительно иш көпкө созулду. Азыр шаардык сот, Бишкек шаардык соту карап, кайра тергөөгө, кайра квалификациялап, жаңы айыптоо актысын түзүү үчүн жөнөттү. Ошондуктан эми азыр кайсы квалификация менен келет, канчага созулат, буга так мындай жооп бериш азыр кыйыныраак. Кылмыш ишинин кайрадан аймакка жөнөтүлүшү жабырлануучуну дагы, жактоочуларды дагы кооптондуруда. Эгерде дагы эле тимеле апапак эчтеке болгон эмес, өзү күнөөлүү десе, билбейм бул келинди балдары менен каяка эме кылабыз. Анан күнөөлүү десе, значит бул таптакыр калп айткан. Мени да соттош керек. Эмне тиги күнөөлүү ишине апапак деп атасың деп. Башка жардам берген өзүн дагы ошо жабыркаган адамды соттош керек болуп калат да. Ошентип сотко бериптир. Бир гана бул жабырлануучу соттук териштирүүдө адилеттик издеп жүргөн жок. Мындай тагдырлар Кыргызстанда көп. 4 жыл мурун 74 жаштагы кемпирди кошунасы зордуктаган. Андан бери чыккан жеңил өкүм эмнегедир пандемия маалында судьялар тарабынан тескеринче аны актап жиберүүгө жетишкен. 76-га чыкты го дейм албайбычы. 4 жыл болду. Ошол ал өзү эле чыгып атат. Азыр мен кээ бирде айтам, мен деле жашым келип калды да. Или тиги жабырланган тиги байбиче өлөт же мен өлөт деп күтүп атасыңарбы деп тамашалайм да. Анан ковидтин ортосунда таптакырактап жиберишиптир. Эчтеке болгон эмес деп. Мына азыр деле мына прокуратурага барып айттык, эмне кылдык. Азыр деле мына жарым жылдан ашып кетти. Биз тиги адвокат алганбыз. Ал деле ушинтип чоюлуп жүрүп атат. Соттордун адам тагдырына жасаган мындай солгун мамилесинен улам миңдеген адамдар өз укуктарын коргой албай калууда. Укук коргоочулар атасы тарабынан зордукталган кызды эмес, атасын коргогондуктан энелер кыздардын укугун коргой албай кор болууда. Ал эми ачык айтпай, зордуктоо катталган учурду жашырып, үй бүлөдө чечип койгондор канча. Сот болобуз дейт. Анан түйүнгө жетебиз дейт. Мына ушуну Октябрьский соттон айтып атты. Мен соттун чечими чыкканча коркконуман кетип калдым. Менчи баары бир деле бул уже уверенный отур булар депчи. Айткандай эле актап койду. Актоосунда дагы эч кандай неме жок да, чындык жок да, ар бир сөзүн неметип жазган да, мелечи. Ушундай кантип ушундай судьялар иштейт, билбейм. Органга эмне үчүн көз салбайт ушу президентчи? Канчадан кордулуп атат? 8 жылдан бери мени кандай өмүр кетти бул? Психика эмес бул, өмүр кетти ушечи. Эмнени гана көргөн жокпуз. Жиндикананы да көрдүк, жинди кылышты да ойлоп табышты, куушту да ойлоп табышты, талада калтырышты да ойлоп табышты. Эмнени гана кылган жок. Ошонун баарына уже чыдап келатам. Бирок бардык эле адамдар өз укугун коргоодо жогорудагы каарманыбыз сыяктуу тайманбас, өз принцибинен тайбаган адамдар эмес. Сен уже укук коргоочу болуп калдың. Бизден жакшы статьяларды билет да. Уже башка тиги адамдардын укугун коргосоң болот деп туруп, чыканактай болгон келин ушунчалык бир наоборот башкаларга күч берип, баягы күнү айтат, ай силердин акчаңар качан төгөнөт дейт. Эми колунан кармак албагандан кийин эми өзүңөр билип атасыңар. Коррупция, акча, эми ушундай баары аралашып атат да. Бишкек шаардык сотунун 5 октябрдагы аныктамасы менен 8 жылдан бери териштирилип жаткан соттук иш кайрадан баштапкы аймагына кайтарылды. Мындан ары соттук териштирүүлөр кандай багытта өнүгөт, ага дыкат көз салып, көзөмөлдөп турмакчыбыз.